Ассалому алейкум, кыргызстандыктар, Кыргыз Республикасынын жогорку бийликте тургандар, Садыр Нуркожоевич жана Камчы Кыдыршаевич, сиздерге кайрылып жатам. Кадам жарыяна Карашыбак Түркбак айыл өкмөтүнүн Жаңы Жер айылынын ошол Орун Абдрахманов атындагы мектептин күн батыш тарабындагы ошо бүтпөй калган бала бакчаны Жусупалиев Жолчу деген ээлеп отурат, ээлеп жүрөт да, көп жылдан бери, 30 жылдан бери деп айтсак болот. Ушул бүтпөй калган бала бакчаны Жусупалиев Жолчу ээлеп, мал багып, ушул жерде 1 гектарга жакын жерин пайдаланып жүрөт. Азыркы кеңештин төрагасы Алчыбай Төрали, Алмазбай Төралиевич мурда жер реформасы башталган жылдары, 97, 98-жылдары Жусупалиев Жолчуга, баягы Усубалиев, Турдакун Усубалиев, Кыргыз Республикасынын биринчи секретары Турдакун Усубалиевдин дачасын бузуп, ошол курулуш материалдарын ушул бүтпөй калган бала бакчага жумшап, бүткөрүп, элге иштет деп, ушинтип токтом чыгарган экен. Ошол токтому деле бар азыркы күнгө чейин. Ушул жерди Жусупалиев Жолчудан кайра Ак Түркпак айыл өкмөтүнүн элинин, Ак Түркпак айыл өкмөтүнүн балансына өткөрүп берсе, мен азыр жергиликтүү кеңештин депутаттарына кайрылам, ушуну бир добуштан колдоп, ушул айыл өкмөтүнүн балансына өткөрүп берүүңүздөрдү мен суранам.